Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, кыргызстандыктар, айым жана мырзалар! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумушка орноштуруу долбоору, анын жетекчиси мен, Ислам Калдаев. Урматтуу айым жана мырзалар, сиздер артымда көрүп тургандай, «Работа вахтой» аттуу чоң компания бар, жумуштарга орноштуруу компаниясы Москва шаарында. Биз ушул компания менен «Жакшы иштер бар» долбоору чогуу партнерлук негизде келишим түздүк. Ошол себептен бүткүл каалаган биздин айымдар жана мырзаларды, 18 жаштан 50-55 жашка чейинки айымдар, мырзалардын баардыгын официалдуу жумуштарга чакырабыз. Бул жакта сиздер өзүңүздөр көрүп тургандай, булар менен иштешкен чоң чоң заводдор, фабрикалар, гипермаркеттер, ошондой эле гостиница, ресторандар дагы бар. Кимде ким ушундай жумуш издеп жүргөн болсо, иштейм деген болсо, биз жардам беребиз жана официалдуу жумуштарга чакырабыз. Андыктан биздин WhatsApp номерге, ошондой эле YouTube каналдарга катталып, колокольчик басып катталыңыздар. Биздин номерди билесиздер. Биздин номер бул +7 991 87 88 230 номерине чала алсаңыздар, биз ар дайым сиздер менен. Ассалому алейкум, жигиттер, кандайсыңар? Жакшысыңарбы, кыргыз элим? Мен ушул вахтада иштедим эле, 35 смена иштеп, 5 күн отработка кылдым. Ошо аванс деле алганмын. Анан 40% болот, 40% деле алдым. Анан зарплата алган келдим бир күнү, расчет айтышкан эле, ошол боюнча зарплатамды алып болду, алдым. Я в этой бригаде, работа вахтой, работаю уже более 2 лет. Это реально. И за это время мы с женой претензии, не то что претензии, только благодарности к этим людям, которые нам предоставили работу эту. И сейчас уже я дорос до бригадира в этой фирме и доволен всей работой. Вовремя у нас зарплата. В данный момент, вот сейчас я получил зарплату и опять уезжаю довольной душой отсюда. Assalomu alaykum, mani ismim Jahongir, Moskvada ishlayapman ba'zida. Bir bag'da ishlab, oylik va avanslarni vaqtida berishyapti va питание bepul и turar joy bepul va ish kiyimlari berishyapti. Kelib ishlab o'zlari berishyapti. Зовут меня Илья, я работал на работе вахты, отработал 35 смен. Работа хорошая, несложная, аванс вовремя выплачивают, зарплата хорошая, проживание супер. Кичине чыккандан кийин эле Москванын эле территориясы болуп кетет экен. Салат дейт. Ушунда салаттын сортировкасы бар экен. Мындай өткөнсүңөр. Эгер иштейм деген желанияңар болсо, келип иштесеңер болот. Жатаканасы, предписаниесі.